соттолуучу тараптын колуна 10 жумуш күн аралыгында тийиши керек болчу. Коррупцияда айыпталган Текеб башынан койчу эми. Кыргызстан Ысык-Көл жээгиндеги 4 пансионатты Өзбекстанга өткөрүп берди. Инаугурацияда бомба коюлду деген маалымат боюнча кылмыш иши козголду. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде кабарлар. Аны мен Дөрөтбек Кочкорбаев таныштырам. Саламатсыздарбы. Кыргызстан Ысык-Көл жээгиндеги 4 пансионатты Өзбекстанга өткөрүп берди. Премьер-министр Сапар Исаков кол койгон буйрукка ылайык, өзбек тарапка ошол пансионаттар жайгашкан жерлерди убактылуу пайдалануу укугу да берилет. Өкмөттүн маалыматына караганда, бул эс алуу жайлары жайгашкан жерлер Кыргызстандын менчиги бойдон кала берет. Өзбек тарап пансионаттарды тейлөө деңгээлин Кыргызстанда колдонулуучу стандарттардын негизинде 3 жана 4 жылдыздуу жайгаш иштөөчү тартипке жеткирүү максатында белгилүү мөөнөткө чейин каражатты инвестициялоо боюнча милдеттенме алат. Ошон менен катар өзбек бийлиги бул пансионаттарда иштеген кызматкерлердин 80% кем эмесин Кыргызстандын жарандары түзүүсүн камсыз кылууга милдеттүү болот. Ал жайлар былтыр апрель айында өкмөттүн токтому менен Кыргызстандын менчигине алынган. Инаугурацияда бомба коюлду деген маалымат боюнча кылмыш иши козголду. Президент Сооронбай Жээнбековдун кызматка расмий киришүү алдындагы инаугурация күнү бомба коюлду деген кабар боюнча кылмыш иши козголду. УКМКнын атайын өкүлү Рахат Сулайманов расташынча, Ички иштер министрлигинин академиясынын курсанты жардыруучу зат тууралуу жалган кабарды мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун төрагасы Дүйшөнбек Силалиев билдиргенин айткан. Эске салсак, 24 ноябрда Бишкек шаарынын Чыңгыз Айтматов жана Москва көчөлөрүнүн кесилишине жардырган зат коюлган деген жалган маалымат түшкөн. Бул факты боюнча чогулган материалдардын негизинде Улуттук Коопсуздук комитетинин башкы тергөө башкармалыгы 1 декабрда Кылмыш кодексинин 228-беренесинин 1 бөлүгү боюнча кылмыш ишин козгоду. Тергөө уланып жатат. Прокуратура Жогорку Кеңештеги оппозициялык Атамекен фракциясынын лидери Алмамбет Шыкмаматовду 8 жылга эркинен ажыратылыш керек деп эсептейт. Ошондой эле көзөмөл органы анын үй мүлкүн мамлекетке чегерилип, жазасын күчөтүлгөн тартиптеги абакта өтөсүн, андан кийин анын мамлекеттик кызматта иштешине 3 жылга тыюу салынсын деген өтүнүч келтирүүдө. Шыкмаматовго козголгон ишти Бишкектин 1-май райондук соту карап жатат. Башкы прокуратура Шыкмаматов баштаган бир нече адамга быйыл 17 февралда коррупция боюнча иш козгогон. Аларга 2011 жылы өз ара сүйлөшүп алып, кызматтык автоунаанын сатып алыш үчүн жасалма тендер өткөргөнгө катышкан, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деген айып тагылган. Атамекен партиясынын камактагы лидери Өмүрбек Текебаевдин адвокаттары ага карата жогорку сот чыгарган чечимди колуна алышты. Адвокаты Талайгүл Токтокунова билдиргендей, чечимди жогорку сот 8 декабрда берди. Эл аралык органдарга кайрылуу үчүн бул чечимди колуна ала албай жүргөнүн адвокаттар буга чейин айтып жатышкан болчу. 21 ноябрда жогорку соттун соттук коллегиясы 1-май райондук жана Бишкек шаардык соттордун чечимдерин өзгөртүүсүз калтырган. Адвокаттардын белгилешинче, мыйзам боюнча бул документ соттолуучу тараптын колуна 10 жумуш күн аралыгында тийиши керек болчу. Коррупцияда айыпталган Текебаевди сот 8 жылга күчөтүлгөн тартиптеги абакка кескен жана үй мүлкүн мамлекеттин пайдасына чегерүү чечимин чыгарган. Ош шаарынын тургундары турак үйлөрүн камсыздандыруусу солгон. 2 жылдан бери кала боюнча болгону 7% үй камсыздандырылган. Тагыраагы шаарда жалпы 67 миңден ашуун турак болсо, 600 жакыны гана үйлөрүн каттоодон өткөрүшкөн. Камсыздандыргандардын басымдуу бөлүгүн болсо мамлекеттик жана муниципалдык кызматта эмгектенгендер түзөт. Солгун тарткан жумуш боюнча тиешелүү кызмат коңгуроо кагып, жумушту эртелетүү зарыл дешкен. Камсыздандыруу боюнча соңку иштер тууралуу Бегимай Асанова айтып берет.
Ошары бойынша жалпы 67 мингден ашық жеке тұрақ үй болсо, 2 жылдан бері анын 7% ғана қамсыздандырудан өткен. Ошол қаттодон өткендердің 62% мамлекеттік жана муниципалды қызматтарды емгектенгендер түзет. Қалғандары белгісіз себептерден улам же болбосо, қайдегерлігінен тұрақтарын қаттатпай жатышыптыр. Коллегиал жиында Ошарын бірінші вице-мэрі Асқар Узамин Орбаевич тарапынан дагы тапшырма койду 30 декабрга катар карата ушул маселени күчтөндүрүү и жеке секторлорго болгон көңүл бурууну көчөтүү боюнча Ош шаардык мэриясынын алдындагы ошол аймак кеңештер координациялык тобунун жетекчилигине аймак кеңештердин төрагаларына атайын тапшырма берди. Ош шаары менен облусундагы турак үйлөрдү мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун калаадагы филиалы каттоого алат. Ушул тапта аталган уюм облус аймагындагы 11% туракты, ал эми шаарда 7% гана үйдү камсыздандырышкан. Жумуштун аткарылышы 2 жыл аралыгында төмөн көрсөткүч болгон менен республикалык деңгээлде үйлөрдү эң көп каттоого алган компания ушул. Жумушту дагы да алдыга жылдыруу үчүн тургундардын түшүндүгү төмөн болуп жатыптыр. Кээ бири өткүсү келбейт экен, бизде кырсык болбойт, кудай сактасын деп эле жүрө беришет экен да. Бул нерсени өздөрү туура эмес ойлонуп атышат. Бул деген сөз кырсык деген каш кабактын ортосунда камсыздандырган адамдар айсыл кырсык болуп кырсык таба турган болсо бул жерде кайтарымсыз акчаларын алыша алат да. Өкмөттүн 2015 жылдагы токтомуна ылайык өлкө аймагындагы баардык турак үйлөрдү мамлекеттик камсыздандыруудан милдеттүү түрдө өткөрүшү керек. Тагыраагы ар бир үйдүн ээси үйлөрүн каттоодон өткөрүп, жер тамдар жылына 600 сомдон, ал эми көп кубаттуу батирлер 1200 сомдон акы төлөөсү керек эле. Андан бери мамлекеттик кызматтын өкүлдөрү жер жерлерге барып, үйлөрдү каттоодон өткөрүп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүү талабы коюлган. Бирок 2 жыл өткөн менен айрым дар үчүн камсыздандыруу деген түшүнүк жок. Страховка кыла элекмин, билбейм. Не знаю. Ош оштан болма южныйда. Ну страховка кылмаганмын. Неге? Ишенмейман. Камсыздандыруу керек. Үйүмдү качан болду? Бир 2 ай болуп калды окшойт. Мен өзүм Ош шаарынан эле болом, Ош шаарынын тургунумун. Анан эми үйдү камсыздандырууга менин убактым болбойт атат да. Ал тапта экологиялык жана техникалык коопсуздук инспекциясы да турак үйлөрдү батыра камсыздандырууну эскертип жатышат. Антпеси тилсиз жоодон улам келип чыккан зыянды мамлекет таптакыр төлөп бере албайт. Ошондуктан үйдү каттоодон өткөрүү табият кырсыгынан коргонуунун эң жакшы жолу дешет. Сөз өтүш керек, бул боюнча азыр мекеме ишканаларда, жер жерлерде биз дагы экологиялык техникалык коопсуздук чараларын жүргүзүп жаткан жерлерибизде мекеме ишканаларга айтып атабыз. Камсыздандыруу токтомуна ылайык ар бир турак ээси милдеттүү түрдө үйлөрүн камсыздандырышы керек. Ал үчүн үйдүн техникалык паспортун камсыздандыруучу компанияларга алып барып, каттоодон өткөрүп, жыл сайын белгиленген өлчөмдү төлөп турушат. Анын негизинде эгерде өзгөчө кырдаал катталган учурда категориясына карап мамлекет 1,000,000 сомго чейин колдоо көрсөтөт. Үйүн камсыздандырбагандарга кенемте төлөнбөйт. Эске салсак, 2 жылдан бери Ош облусунда табият кырсыгынан улам жабыркагандарга 8,000,000 сомдой компенсация берилген. Бигима Асанова, Азам Бузриков, Антымак. Ош облусундагы таланттуу өспүрүмдөр арасында жаш талант 2017 сынагы жыйынтыкталды. 7 райондон тандалып алынган 183 окуучу 5 музыкалык жанр боюнча таймашышты. Ырбий, фольклордук, улуттук аспаптарды ойноо, поэзия жанры боюнча болгон сынакта таланттуу балдар өз өнөрлөрүн көрсөтүшүп, тажрыйбалуу кесипкөй адистерден турган калыстар тобунун сынынан өтүштү. Жыйынтыгында 1-2-3 орундар аныкталып, жеңүүчүлөргө облустук балдардын чыгармачылык борбору тарабынан дипломдор, өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү тарабынан баалуу белектер ыйгарылды. Биринчи орунду ээлегендер келерки жылы Ысык Көлдө өтүүчү эл аралык сынакка жолдонма алышты. Сынактын негизги максаты жаш таланттарды табуу, аларга чыгармачылык стимул берүү болуп эсептелди да. Ошон үчүн биздин өсүп келе жаткан муундардын арасында, окуучулардын арасында таланттуу, ырга, бийге, шыктуу, поэзия жанрына кызыккан, ыр жазган балдар бар экен. Ошолорду биз конкурстун негизинде аныктадык. Программабыздын соңунда биздин сайтты эсиңиздерге сала кетейин. Бул жана башка жаңылыктарды Ынтымак Чекит KG сайтынан да окуй аласыздар. Сайттагы жаңылыктар күн сайын жаңы маалыматтар менен толукталып турат. Акыркы сааттарга алынган жаңылыктар азырынча ушулар. Саламатта туруңуздар. Ауа райы маалыматынын демөөрчүсү Тойбос соода маркасы. Торговая марка Тойбос
Это завод по производству колбасных изделий с собственным убойным цехом и производственной лабораторией. Торговая марка «Той Босс» — это современные технологии и высокие стандарты производства колбасных изделий и мясных деликатесов в соответствии с международным стандартом FSSC 22000. Торговая марка «Той Босс» — это выбор года в номинации «Производитель колбасных изделий «Халал» номер один в Кыргызстане. Торговая марка «Той Босс» — это завод по производству колбасных изделий с собственным убойным цехом и производственной лабораторией. Торговая марка «Той Босс» — это современные технологии и высокие стандарты производства колбасных изделий и мясных деликатесов в соответствии с международным стандартом FSSC 22000. Торговая марка «Той Босс» — это выбор года в номинации «Производитель колбасных изделий «Халал» номер один в Кыргызстане.